Так, туугандар, ассаламу алейкум, жамаат, ассаламу алейкум, урматтуу биздин катталуучулар, жалпы ютуб көрүүчүлөр, лайктан басыңыздар, туугандар. Таш таш, рубль дагы көтөрүлдү. Жалпы эле Так маалымат каналыбыздын көрүүчүлөрүнө, мынакей, бүгүн дагы 14 февраль 2025 жыл, аптанын жума күнү. Баарыңыздардын ыйык жумаңыздар мубарек болсун. Жумадан кийинки валюта курс баалары ноокатта кандай? Мынакей, Финка банкта сатып алуу боюнча айтсак, рубль 0,95 тыйын, туугандар, доллар 87 сом 30 тыйын. Мынакей, Манас акциясы бар кетип атат. Болду, болду, туугандар. Азия банкта дагы мына рубль 0,945 тыйын, биякта 5 тыйынга төмөн. Бакай банкта болсо 0,95 тыйын, доллар 87 сом 30 тыйын. 14 февраль 2025 жыл. Жакшы жаңылык: Россиядагы биздин мекендештер, мына ушу 95тин урматына бир лайкты жаадырып коюңуздарчы. Ар бириңиздер сөзсүз түрдө подписаться кнопкасын басып коюңуздар, катталып. Ушундай жаңылыктардын ысык ысык жерлери, силерге кайнаган кайнаган курстарды тааныштырып көрсөтүп турабыз. Доскредо банкта дагы рубль 0,95 тыйын, доллар 87 сом 30 тыйын, евро болсо 91 10 тыйын болуп калыптыр. Эми валютчиктерге келсек, валютчиктер дагы 95 тыйын коюптур, доллар 87 сом 40 тыйын, казак тенге болсо 0дөн 16. Мынакей, туугандар, бүгүнкү ноокаттагы курстардын абалы мына ушундай.